Bu Kadamcay rayonunun jaңы жер айылы. Калкынын саны 1483. Негизинен айыл эли багбанчылык, дыйканчылык менен алектенип келет. Суу маселеси кең керек кызым бизге. Бу суу болсо малина болот да. Ар үч күндө суу куюлат. Бактыгүл Кадырова Кадамжай районунун тургуну. Үй бүлөсү менен 20 жылдан бери малина өстүрүү менен ишкерлик кылып келишет. Бактыгүл апанын үй бүлөсүнүн негизги киреше булагы багбанчылык экенин белгилейт. Тиригибизге үй жай дегенде бала чакага биз ушу малина багытта карачы. Чалы кемпир иштебейбиз. Балдар иштейт. Биз энди чалы кемпир ушу ашарчыны ашарчылары салып иштетебиз. Бир жылда кандай десем, жазгы сезон, күзгү сезон болуп 500 миңдей болуп калат да. Үйдө отуруп чалы кемпир көз тапканыбыз келишет шо. Көзмөнчөгүм колуңдагы көзмөнчөгүм үзүлүптү. Багбандын үй бүлөсү учурда малина терүү менен алек. Алар бир жылда 40 сотук жерден 2 тоннага жакын түшүм алышат. Учурда малинанын алгачкы түшүмү жыйналууда. Каарманыбыз малина өстүрүүнүн да өзүнө тиешелүү кыйынчылыгы болорун айтат. Бир күн терсе, кийин 3 күндөн кийин дагы бир теребиз. Башталышы 100 башталды. Эми барган сайын кыйматтап кетет да, кече тапшырышта 130, эми мунусунда канча? Барып көрөлүчү. Мунун өзүгө жараша кыйынчылыктар бар кызым. Мунун эртең бар, эрте бар да мунун астыны чабасын, чөбүн отойсун. Мынандай мээге байлап чыгасын, ар бир шагын мынандай. Байлап чыкканбыз да биз. Муну жөн койсоң мынантип жайылып калат. Анан муну мынантип наракат байлап чыгасын. Мунун төшүгү оор. Эми мен этиге жараша да кызым. Картошка эгип, картошканы чабабыз. Бул үй бүлө багбанчылык менен эле чектелбей, жер жемиштерди өстүрүп, дыйканчылык менен да алектенишет. Жарматата үйгө керектүү азыктарды сатып алуунун ордуна өз короосунда өстүрүүнү колго алган. Гилас экебиз, гилас сатабыз. Помидор дегендей, картошка, балгары, баклажан, ошолорду экебиз өзүбүз. Кичине кокканбыз, ошо тукумун коңшуларга эле сатабыз, эми базарга апарбайбыз, конечно. Өзүдөн чыгат эле. Ак суу, Исфарам, Сок дарыяларынын жээгинде жайгашкан Кадамжай районунун аймактарынын аба ырайы, жер кыртышы малина өстүрүүгө ыңгайлуу дейт адистер. Ошондуктан бул аймактардагы элдин басымдуу бөлүгү жер иштетүү менен киреше табышат. Погодабыз жакшы болду агын, жамурлуу болуп, күн салкын болуп, биздеги малинанын урожайын өзүңүз көргөндөй жакшы болду. Быйылга Кудайга шүгүр, ар бир кожолук жок дегенде бир 2 тоннага жеткизип малина сатат деген ойдомун. Биз анан малина пышкандын эмеси мына июндан башыдан башталат дагы июлдун 15-ге чейин малина менен алектенишет элдерчи. Основной кирешеси ошондон чыгат. Анан мунун тышкары ошол шаптоолу алма ошондой кетет. Ильяс Пазыловдун маалыматына караганда мурунку жылы жаңы жер айылында малинанын түшүмү 60 тоннага жакын алынган. Кадамжайдын брендине айланган бул малина ички рыноктон сырткары Орусия, Казакстан жана Өзбекстанга экспортолот. Сабира Бакирбек кызы, Салам Медиа, Баткен.